Ассалому алейкум, урматтуу жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн 1-июнь болуп калды, 2022-жыл. Ноокат шаарындагы эртең мененки курстун баасын билели. Буюрса, жакшы кабар, өтө сонун сүйүнчү, достор. Дагы рубль бир аз көтөрүлдү. Көрүп, өзүңүздөр класс комментарий жазып кетиңиздер, достор менен бөлүшүп, ой пикир жазып коюңуздар. Сиздерден лайк, бизден кызмат болсун. Бул финанс кредит банкта рубль 1 сом 21 тыйын. Бүгүн бир аз кымбаттаптыр. Жакшы. Машалла. Доллар 81.00. Евро 87. Достор, лайктан басып кетиңиздер. Эгер биздин видеобуз пайдалуу болгон болсо, достор менен бөлүшүп, класс комментарий жазып коюңуздар. Бул жер обменкалар, обменкада дагы 1 сом 20 тыйын экен. Бул жердеги обменкалар 1 сом 20 тыйын. Бул жерде дагы 1 сом 20 тыйын. Бүт эле обменкаларда 1 сом 20 тыйындан экен. Бул Эко Ислам банкта дагы 1 сом 20 тыйын, доллар 81.00, евро 87.00. Ноокат центр круговой. Бул жер Оптима банкта рубль 1 сом 22 тыйын экен. Бул жерде бир аз бийигирээк экен. Доллар 81.00, евро 87.00. Ушу Ноокат боюнча общий эле банктын эң бийиги ушул Оптима банкта экен.